Мына биз түштүк жергесинде кандай медицинада реформа жасап, коррупция менен күрөшүп аткан Алымкадыр Бейшеналиевдин кылган эмгегин көрүп турабыз. Биздин мамлекетте коррупция тамырлашып, бир эле медицинада эмес, баардык тармакта тамырлашып кеткен. Ушул коррупцияны жоюш үчүн бир эле бул министрге керек эмес. Бул биздин балдарыбыздын ден соолугу, элибиздин ден соолугу. Медицинага сөзсүз түрдө реформа керек. Ал үчүн ушул биздин ушу Бейшеналиевге окшогон реформатор министр керек. Ушул кишини биз колдоп турушубуз керек. Биз Ала Азия медиасы жамаатыбыз менен Алымкадыр Бейшеналиевди колдойбуз, колдоо көрсөтөбүз. Элибиздин ден соолугу үчүн, кыргыз элибиздин келечеги үчүн ушуга окшогон кишилерибиз иштеш керек, ушундай министрлерди коюш керек. Эл колдоп турабыз, жеңиштерге орун жок.